Бүгүн торкодо тойго келген эже сиңдилер, карындаштар, хаммаңар бүгүн келипсиңер. Кыргыздын бир накылы бар: кары келсе ашка, жаш келсе ишке, аксамай апа, аялдар келсе кап тигишке деген. Бүгүн биз кап тигиш алдыда мына ушундай кымбаттуу, асыл буюмдарды алып келип, Майрамдын баласынын жакшылыгыга ар кимиңер ушундай өз чын көңүлүңерде кошулуп жатасыңар. Биздин кыргыздын салты да ушундай чогулуп, кап тигип, эки жаштын мындан кийинки бакыттуу болушуну тилек тилеген асасында ушундай кап тигиштерибиз, ибадатыбыз бар. Ошого хаммаңар келипсиңер, буга биз катты кубанып жатабыз. Мындан кийин да ушундай иттифак жакшы болуп өтүшүңерди сурайбыз. Той деген инсанияттын бир чоң иши. Инсаният төрөлгөн экен, бала табат, баланы чоңойтот, үйлейт. Күнү күчүнү күнү күчүн көрсөм дейт, үйлесем, бир жакшы жерден бир аял алып берсем, урпагымдын учу узарса, көктөсө, шактаса, ушу жакшылыктарды мен көрсөм, мен да бир мурадыма жетсем дейт, туугандар. Мына бүгүн той жасалып отуруптур. Тойдо хаммаңар келип, ана ушундай тапканыңарды берип, кыргыздын үрп адаты, салт санаты ушундай кап тигип, аксамай эжелерди, карындаштарды кычырып отуруп, мына ушундай ар кайсыңар бул тойго тапканыңарды берип, жакшылык кылып отурасыңар. Той деген бир адам, бир эки адам узатканы болбойт. Той бүтүн тууган уруктун, эл журттун иши. Ошого хаммаңар мындай кичик чоң хаммаңар келип, тойду куттуктап отурасыңар. Ушу той кылган балдар бизге окшош аксакал болсун. Мына мен 80 жашка кирип отурупмун. Мага аксакал эжелердин алды мен менен тең 80 жашта. Ушу азыркы той кылган балдар дагы урпагы узарып, өнүп өсүп, көктөп, шактап, бизге окшош жашасын, бизге окшош өмүр көрсүн. Аталар, балдарыңардын деп колдоп, ушундай кылганыңарга аябай рахмат, аябай кубанып жатамын. Балдарымдын эңсеп, топук, арзу тилектери алга ашып дегендей, инсабини берсин, анан эми ошо.